بسم الله الرحمن الرحيم. Урматтуу тууган, сизде бар, жоктун үстүнөн күлбөңүз. Байлык мурат эмес, жоктук уят эмес дейт ата бабабыз. Карыган кемпир эт саткан жерге барып, карап туруп, баардыгы кеткенден кийин касапчыга барып айтып атат: «Балам, 50 сомго этиңден тартып бересиңби?» — депчи. Десе, касапчы таң калып, үстүнө шылдап: «50 сомго дейсизби? 50 сомго эт берейинби?» — депчи. Эй, инсан, сенде бар, килограммдап аласың, сенде бар, тирүү алып, союп аласың. Ал карыган апа, ал качандан бери эт жей элек, Алла гана билет. Ал 50 сомду каяктан таап келди, Алла гана билет. Макул, сага окшош көп деле алышы мүмкүн, бирок анын үйдө холодильник жок, аны сасып эмне кылат? Өзү карыган жалгыз кемпир болсо, ал кантип жейт аны, урматтуу тууган? Э, шылдыңдаба, ме, тарт, манага 1 килограмм тартып бер. Мен шылдыңдаган жокмун, просто таң калып сурадым да, өмүрүмдө биринчи жолу угушум. Андай кылбагын, урматтуу тууган. Канчалаган туугандарыбыз бир эже эки баласы менен калыптыр. Я Алла, же квартирасын төлөй албайт, же балдар, кыздарына, кызы биринчи класста окуйт экен, ага төлөбөгөн кызыны сабактан чыгарып жибериптир. Бир кызы колунда, үйүндө эч нерсеси жок, картошканы сууга пиширип берип атат да, картошканы сууга пиширип берип атат. Анын кошунасы андай жок экенин билбейм кандай келип, ошого кыйкырып урушуп атат: «Э, сен кандай деген аялсың? Бала караганды билесиңби? Муну сууга пиширип эле бере бересиңби? Өлтүрөсүң баланы, майга кууруп бер», — деп урушуп атат да. Бергиси келет, өзү дагы ошентип жегиси келет, бирок жок болуп атпайбы, жок болуп атпайбы, урматтуу тууган. Кантип берсин анычы? А сиз кафелерге барып, заказ берип отурганыбыз менен арабызда мынандайлар жок эмес, бар. Мен өз көзүм менен көрөйүн десеңиз, келиңиз, урматтуу тууган, Курбан айт күнү апарып туруп, адрестерин беребиз, телефон беребиз, өзүңүз апарып туруп, ошого тапшырыңыз.